Саламатсыздарбы! Мен Абдалиева Перизат Кошоевна. Бүгүн ушу «Бир бактылуу үй бүлө» деген китебимди жарык көрдү эле. Өзүм ыр жазам. Ошол ыр жыйнак китебимди атайын бүгүнкү күнү Алыкул Осмонов атындагы Кыргыз Республикасынын улуттук китепканасына, мына, буюрса, сиздерге тапшырган отурам. Биринчи бөлүмү «Ыр дүйнө», экинчи бөлүм болсо «Каалоо тилектер», үчүнчү бөлүм болсо «Обонго чыккан кайрыктар» деп аталат. Эмесе ошо «Туулган жерди» сиздерге окуп берейин. Көкүрөк ээлеп элесиң, көңүлдөн чыкпай келесиң, көркөмү көздү тайгылткан туулган жер асыл белемсиң. Карагай, арча жыттанган, карап бир сени шыктанам, керемет жерде жашаган туулган жер, сага суктанам. Абасы салкын сергиткен, айлана көңүл эргиткен, аскасы булут тиреген туулган жер ага келишкен. Булбул куш үнү сайраган, белесте гүлү жайнаган, бактыма менин жарашкан туулган жер, сенден айланам. Китепкананын кызматкерлери, сиздерге мен аябай терең ыраазычылыгымды билдирем. Ушул улуттук китепканабызды ушундай жаркыратып, жакшынакай кылып, бизге ушундай жакшы презентацияларды тартуулап берип аткандарыңыздарга чоң ыраазычылык билдирем. Сиздердин ишиңиздерде ийгилик болсун, ар дайым ушундай жаңылыктарды алып чыгып, ошонун демөөрчүсү болуп жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. Рахмат сизге да, Перизат Абдуллаевна.